Жаанталашып качып бараткан Кескелдирик, артынан сая түшкөн жылаандар. Кескелдирик бекерине мына ушул коркунучтуу үрөй учурган чөлмөккө түшүп калгандай. Артынан сая түшкөн жылаандар азыр Кескелдирикти кууп жетип алчу болсо, анда таш талканын чыгарат. Анткени мына ушундай куюктуу жылаандардын көптүгүн карагылачы. А билесиңерби, негизи бул жерден таптакыр аман эсен чыгууга мүмкүн эмес. Ал эми мына бул Кескелдирик азыр эмне болоорун карап тургула. Өзүңөр байкап тургандай эле, Кескелдирикти чырмап алышты. А бирок жаанталашып Кескелдирик бул жерден чыгып кетти. Артынан дароо сая түштү. Байкуш Кескелдирик өмүрүндө мынчалык чуркап көрбөгөндөй абалда өтө катуу ылдамдыкта чуркап келатканын көрүүгө болот. Бирок бул жырткыч аягына чейин жетип, таш талканын чыгарчудай эле артынан кубалап келүүдө. Жетер жерине жетип, тиштегенге үлгүрбөй калды. Байкуш Кескелдирикке дагы жан керек экен да. Кескелдирик мына так ушундай абалда аман калды көрүнөт.